Мындай кылышыбыз керек да, урматтуу төрага. Министрлер комитет менен палатада отуруп, депутаттар менен бирге чечимдерди кабыл алыш керек. А замминистрлер эл менен чыгып иштеш керек. Булар азыр келип же чечим кабыл ала албайт, же суроо берсең жооп бере албайт да. Сиз жооп бере бересизби бардыгына? Биринчи суроом. Бул Вега деген ким? Каяктан келген? Биринчи суроодон мына изденип атасыз. Мен жооп берип коеюн. Сиз жооп бербең, мына жооп берем деген адам жооп берсин. Компаниясы Вега компаниясы бул ушул Коопсуз шаар эмесинде тендерден утуп алган компания. Сиз буну тактап чыктыңызбы кылмышкерлерди издегендей кылып? Бул дүйнөлүк афера компания эмеспи? Америкада бул Вега деген аферисттердин компаниясы деп таанылган эмеспи? Бул тендерди комиссия Сизге тендерди эмес, компания жөнүндө сурап атам. Ошол компанияны булар тендерге койгондо тендер комиссия булардын историясын изилдеп чыгып ушул конкурска катыштырган. Ошонун алкагында булар мынакей 3 компания катышкан. Бул боюнча 2018 жыл 20. Түшүндүм, канча компания кандай жол менен утканды билебиз, эл дагы билет. Азыр урматтуу Октябрь Жолдошевич, бул баягы мурунку 4-октябрда телефонун өчүрүп качып кеткен министрдин, МВДнын министринин убагында түзүлгөн келишимдер эмеспи? Келишимди МВД түзгөн эмес, бул МВД түзбөгөн болсо, колдонуучу болуп эсептелет, МВД түзбөгөн болсо, эмне үчүн силер бул Вега компанияга адвокат болуп атасыңар? Кандай дейсиз? Вега компаниясына эмне үчүн адвокат болуп атасыңар? Бул элдин чөнтөгүн тоноп, элдин терисин сыйрып, каалаган өлчөмдөгү штрафтарды коюп алып туруп, акча тоноп аткан компания. Бул биз мына депутаттык комиссия түздүк, биз булар менен Кыргызстандан жоопсуз кетирбегенге чейин барышыбыз керек. Мына бүгүнкү күндө казынага канча түшүрөт бул Вега компания? Биздин казынага жана жогоруда айтып кетпедикпи, 1 миллиард 700 миллион сом тегерегинде түшөт депчи. Канча мына элден штраф алып аткандын канча пайызын алып кетип атат булар чет өлкөгө? Вега. Сиз так жооп берсеңиз, кайсы өлкөдөн келген булар? Америкадан, Кытайдан, Россия каяктан келди булар? Ар бир төлөнгөн штрафтын суммасында булар көрсөтүлгөн, ошонун негизинде алышат. Бул Россия мамлекетинен келген Вега компаниясы. Канча видео камера коюлду Кыргызстанга? 110 камера, мунуку 90-у стационарный, 20-сы передвижной. 110 камера коюлгандын тушуна жол эрежелери да 110ду койдуңарбы? Бардыгында тең бар, бир гана жанагы передвижной АПКлардыкынан башкасында стационар. Сизге кайталап суроо берип атам. 110 камеранын тушунда 110 эреже, жол эрежеси барбы? Бар. Сөзүңүзгө жооп бересиз, 110дун тушунда 110 эреже бар. 90-да бар, 90-да жанагы стационарда барды. А неге биринчи бар дейсиз 110ду тең, эми 90 дейсиз? 90-да бардыктан 20 передвижной жанагы 3 ножкаларда жок. Сиздер, Аны жанагы сиз жооп бериңчи. Ушул айып пулдарды койгондо эмне үчүн үстүнө проценттерди коюп атасыздар? Эмнеге коюлбайт? Мына жооп берем министрдин ордуна дедиңиз, жооп бере албай атасыз. А проценттерди коюп эле алып атпайсызбы? 5,5 миң коюп туруп, проценттерин коюлушу бул жанагы өз убагында сиз жогоруда айттыңыз, процентти койбойт деп. Эми коебуз деп атасыз. Эмне үчүн силер элдин чөнтөгүнөн айып пул деп алып туруп, анан дагы процент коюп атасыздар? Биз пеня жөнүндө пеняны айтып атам. Пенянын пеня коюлганда. Ошо пеняны эмне үчүн коюп атасыздар? Аны биз койгон жокпуз, ал мыйзам чегинде коюлган. Ошо мыйзам чегинде силер эмне үчүн сунуш берип атасыздар? Силер пеня койгудай банксыңарбы? Аны комиссия караган, бүт эми закон калуу. Сиз комиссияда барып элеңиз? Мен ал убакта иштеген эмесмин. Иштеген эмессиз, эми келип алып ойду тоону сүйлөп атасыз, туурабы? Ой тойлуну сүйлөп эле мен. Мына баяндамаңызда айтып кеттиңиз, срок коебуз дейсиз, 15 күн. Сиз рекетсизби? Кайсы срокто айтып атам? Мына 15 күн срок коебуз, төлөсөңөр төлөп калыңар. Анан 15 күн ичинде төлөсөңөр,
1000 сомду сурок койгудай кимсиз сиз? Штраф эметкенден жана үйдүн колуна келип түшкөндөн кийин. Жок, мына элге сурок койгудай кимсиңер МВД силер? Элге эмне үчүн сурок коесуңар? Эл үчүн сервисине эме кылып атабыз. Ошо дагы элге встреча барып атат. Ошол 15 күн ичинде колун алгандан кийин 15 күн убакыт өткөнчө жакындай процент снижение 50% төлөп келишкен, эми азыр 70%ке түшүрөлүп атабыз эл үчүн. Сизге айтып атам, эмне үчүн 15 күндүн ичинде төлөгүлө деп элге сурок коюп атасыз? 15 күндө ал төлөй албай калса эмне болот? Туугандар өтүп кетсе, башка жакта жүргөн болсо, 15 күндүн ичинде төлөй албай калса эмне болот? Пеня коюп коесузбу? Ошол мынакей 15 күн деп биз мыйзамдар сунуштап атабыз. Сиздер азыр сунуштаганыңыз туура эмес. Эл качан эгинин эгип, качан түшүмүн алгандан кийин анан төлөйт каалаган убакта. Сиз 15 күн койбоңуз андай кылып. Сиздерге биз сунуштап атабыз. Экинчи нерсе. Туурабы? Анан сиздер канча суроо коесуздар, алар сиздер чечип. Биздин азыр бир коллегабыз айтты, Төрөбай Закирович. Мындай башка түрлөрүн дагы азайтайлы деп. Алдыңыздагы айтып атат, азайтпагыла деп. Силер кимсиңер бизге азайтпа, азайт дегидей. Биз депутаттар мыйзам кабыл алып беришибиз керек, силер аткарышыңар керек, туурабы? Сиздер чечесиздер. Мына Айзаданын өлүмү боюнча кана тапканыңар коопсуздук шаар. Силер министр МВДдан баштап бардыгын кетишиң керек өзү азыр. Ал жерде отурганга моралдык акыңар жок. МВД и башкалар дагы. Ал боюнча чечим кабыл алынган. Жооптуу кызматкерлер өзүнүн жазасын алышты. МВД алыш керек. Эмне үчүн калгандары кетип МВД отуруш керек алды. Кабыл алынган. Так, кийинки суроо. Мына 30 миңден ашык жол белгилери коюлу элек деп айтып кеттиңиз. Туурабы? Туура. Жалпы Кыргызстан боюнча. Так, эмне үчүн коюлу элек? Анан коюлбай туруп эле эмне үчүн элден штрафтарды алып атасыздар? Эгер жол белгилери жок, видеокамераларды эле коюп элден тоноп аткан болсоңор, силер мурунку төлөткөндөрдү да кайтарып беришиңер керек азыр, туурабы? Ал жерде жол белгилери коюлбаган. Сизге так суроо берип атам. Жол белгилери жок, видеокамерадан элден алганды кайтарып беришиңер керек, сотко берсе, туурабы? Камера коюлган жерлердин бардыгына тең знактар бар. Камера болгон жерлерде, ал камера коюлган жер, бул знак бар жерлерге коюлат. Камера коюлган жерде знактар жок болсо, азыр арыз жазып кеткенге даярсызбы жумуштан? Кандай? Камера коюлган жерлерде знак жок болсо, белгилери. Передвижныйсынын башкасында бардыгында бар. Пожалуйста. Бар жерде бар. Вега компаниясы эмнеге видеокамераларды эле койгондагы знактарды коюуну мойнуна алган эмес? Ошол знактарды коюу боюнча жанакы мэрия знакты бир обслуживать этишет булар. Минтранс, местный мэрия ошолор обслуживать этет. Ошонун негизинде алар жанакы жерден өздөрүнө. Урматтуу Октябрь Жолдошевич, эмне үчүн Вега компания видеокамераларды койгон, знактарды коюуну мойнуна алган эмес? Бул ошол местный мэрияга милдеттендирилген, Минтранска милдеттендирилген. Ошон үчүн ал жерден түшкөн акчалар түшүрөт. Сизге кайталап берейинчи. Закон о дорожном движении жазылып турат. Собственник коюп ошонун бар шартын түзүп берет дегенчи. Сизге кайталап берейин. Эмнеге Вега компания видеокамераны койгон, знакты койгон эмес? Мен сизге дагы айтып кеттим. Милдеттендирсе боло эле? Шайлыбек Карабекович. Урматтуу төрага, мен аягына чейин берип алайынчы. Бул боюнча мен күрөшүп жүрөм. маселе бар, жетишпей алабыз. Кыскартыңыз, кыскартып. 5,5 миң сомдук айып пулду кайсыл критерий менен коюп атасыздар? 5,5 миң сомдук айып пул бул жанакы грубый нарушениялар, жанакы встречный кайсыл критерий менен элдин светофорду өтүп кеткендиги боюнча эметкендерди ошол мыйзамда көрсөтүлгөн. Сиз мыйзамда ошону чыгарып бергенсиз. Октябрь Жолдошевич, ошол мыйзамдын чыгарылышын мен келгенге чейин чыккан экен, мен сурап атам элдин атынан. 5,5 миңди сиз айткан рекетерлук срок менен 15 күндө же 1 айда 2 айда төлөй албаса, карапайым эл 5,5 миң сомду. Силер алга 11 миң сом кылып атасыңар. Эки эсе кылып туруп. Аткаруучу гана көрсөтүлүп атат. Азыр угуп турбайсызбы сиз? Мага бир нече арыздар түштү. 100 миң, 150 миң сомдук айып пулдарды төлөтүп атасыңар силер. Анча-мынча Мат Тикого окшогондорду, арзаныраак машиналарды айып пулдун эсебинен алып коюп атасыңар. Сиздин сурооңузга жооп берип коеюн. Эмне үчүн 5,5 миң менен 3 миңди азайтпай атасыздар? Жок, мен сиздин сурооңузга жооп берип коеюн. Былтыр
республикада 700 адамдын өмүрү кыйылып кетти. Сизге жанакы 150 миң, 200 миң сом төлөп аткан кишилер кайрылып атса, мага ошол адамдардын өтүп кеткен туугандары кайрылып атат. Момунча кишинин өмүрү кыйылып атат. Момунча бала инвалид. Сиз ошол кылмышкердин өзүнү кармап, деген кылмышкерлердин эмес, жана нарушителдин кызыкчылыгы үчүн эмес, эл үчүн кызмат кылышыбыз керек да. сиз депутат менен сүйлөшүп атасыз. Утурбайсыз, мен сизге сөзгө уруксат бере элекмин. Сиз суроо бердиңизби жок? Суроо берсем мен тактап коеюн суроону. Эмне үчүн 5,5 менен 3 миңди азайтпай атасыздар? 1000 сомду дагы 15 күн ичинде төлөсөңөр деп туруп азайтып коесуңар. 5,5 миңди мынакей олтурсаңыз, 5,5 миңди мейли азайтат. Встречный полоса менен красный светофорго өткөн. Бул деген адамдын өмүрүнө турабы ДТП алып келип, адамды инвалид кылып атабыз, адамдын өмүрүн кыйып атабыз. Биз анан кимчи ошолор үчүн грубый нарушителдер үчүн шаар ичинде жанакы 60тан ары жүрчү жерлерде 120-140 менен жүрүп атат турабы? Актияр Жолдошевич, сиз кыска жооп бериңиз. Мен акыркы сунушум, урматтуу төрага. Кыска жооп бериңиз. Бул МВД ВГ компаниясынын коррупционный схемасына түшүп калды. МВД конкреттүү түрдө ВГ компаниясы менен коррупциялык иштерге аралашканынын белгилери болуп атат. Биз бул мыйзамды өткөрбөй, кайра азыр коллегалар айткандай бир нече пункттарын карашыбыз керек. Булар ВГ компаниясы эл аралык алдамчылык компания. Булар биздин мына Акин Токтоналиев деген адвокатыбызга 20 миң доллар баш аяк сарпай кийгизди. Сунушташты, ал четке какты. Бул компания 6 миңге жакын адамдын штрафтарын жокко чыгарышты. Бул компания биздин элдин каалагандай биздин элдин чөнтөгүн кактап атат. Биз эмне үчүн ушул видеокамераларды өзүбүздүн мамлекет өкмөт коюп туруп, өзүбүздүн бюджетке түшүрбөйбүз? Бул элден кактап аткан штрафтар ВГ компаниясына 70% кетип атат чет өлкөгө. Знактары башаламан коюлган. Бул жерде ооба кызылдан өткөн, ичип алган, адам өмүрүнө зыян келтиргендерди каттуу жаза беришибиз керек. Бирок ошол эле учурда видеокамеранын жанына знактарды койбой атат да булар. Бул элди тоноочулук, бул коопсуз шаар эмес, кооптуу шаар болуп, президентке, бүгүнкү бийликке, элдик бийликке зака кетире турган, сөз алып бере турган иш. Булар көзүнү жумуп алып, сүрүп кетип атат. Бул жакында көрөсүздөр, эл көчөгө чыгат, бул МВДны оройт, анан кийин булар дагы телефонун өчүрүп качып кетет. ВГ компания бир күн мурун качып кетет. Ошон үчүн биз айтып атабыз, мына азыр бир нече коллегалар ыңгайлуу мыйзамдарды түшүрүп, бир аз түшүрөлү штрафтын пайыздарын. Келип туруп 1000 сомду 15 күндө төлөсөң төлөдүң болбосо жок дебестен. 5,5 миңди түшүрүш керек. Мен сунушум, урматтуу төрага. Мына процент койгондо мына арабызда казиного каршы чыккандар бардыгы отурушат. Процент дагы казино менен бирдей нерсе мына, пеня деген. Пеняны жок кылышыбыз керек. Каяктан тапты булар 5,5 миң төлөбөсөң пенясы менен 11 миң төлөйсүң дегенди. 10 миң алган мугалим кантип 11 миң төлөйт штрафты? Ошон үчүн сунушум эң жок дегенде пеняны жок кылайлы. Шайлыбек, биз мынакей сиз жооп беребиз болду. Жооп беребиз, Шайлыбек Кадырбекович, Карабеков.